Январь, февраль айында үйлөнсө болобу? Эми айыл жеринде гусул алыш кыйындабаса керек, ошону айтып атса керек да, суук депчи. Эми азыр айыл менен шаардын айырмасы жок, гусул алганга боло турган болсо, качан болсо деле боло берет. Үйлөнбөгөн учурлар, урматтуу бир тууганым, качан айтып берейинби? Качан үйлөнсө болбойт? А? Жок, үйлөнө берет. Каражат жок болсо, карызга үйлөнөт, каражат жок болсо. Курбан айтты? Жок, үйлөнө берет. Ханаф мазхабта үйлөнө берет, хажда деле. Болгон кошулбайт. Дагы бойго жеткен жок, бойдок деле үйлөнө берет бойго жеткенге чейин. Кандай коркунуч? Үйлөнө берет. Өзү үйлөнбөйт деген сөз жок, өзү бизде. Баардыгы үйлөнө берет. Андай сөз жок. Кандай коркунуч болсо? Анда макру болот. Үйлөнбөм десе, макру болот. Төрт аял болсо, бешинчиге үйлөнсө болбойт. Же төртүнчү аял өлүп калса, төртүнчү аял иддасы чыкканга чейин бешинчиге үйлөнсө болбойт. Ошол эле болду. Эми шарият ушундай да. Оюман чыгарып айта алам, эмне? Динде ушундай.